Bugün xlorella verdik kartoşkaya. Ana kartoşkalar saldat saldat dizilip durat. Şamalı ulatat. Geçe su verdik ile bugün ayvay soğan. Bunun anlamı da oluğu. Öte soğan. Hazır dağı. Bir su veriyoruz. Buna kartoşka. Yerden başta 2 karış 3 karış olup kaldı kartoşka. Assalamu alaikum urmattı Bagastory Kırgızstan kanalın körüşlörü kutman künüңиздер менен жапалактабыз. Мына ушул көлгө бүгүн биз тирүү хлорелланы куяйын деп турабыз. Туугандар, алдыбызда 2 баклашка хлорелланы алып келдик. Ошто Анара деген эжекебизден алдык. Сатуу бөлүмүнөн алдык. Мунун сүрөттөлүшү sizlerge ушул жөнүндө маалымат берип кетейин. Хлорелла деген эмне? Хлорелла старт бул органикалык, экологиялык коопсуз жер семирткич болуп эсептелет. Муну уруктарды өндүрүү үчүн же болсо көчөттөрдү себип алдында муну иштетишет. Бул хлореллада 22'den баштап 25 миллионго чейин планктондук микро балырлардын тирүү клеткалары бар. Мына ушул нерсени эсепкениңиздерде өсүмдүктүн иммунитети көтөрүлүп, алардын жакшы өсүшүнө шарт түзөт экен. Муну кантип пайдаланабыз? Буларды уруктарды себип алдында же болсо өсүп чыгар алдында мына ушуну жерге же болсо жалбырак аркылуу берсек болот экен. Мында кандай витаминдер, эмнелер камтыйт дей турган болсоңуздар, мындан да көрүнүп турат. Витаминдер, минералдар жана микроэлементтер, хлорофилл, биотин, фолий кычкылдыгы, бета-каротин, каротинеиддер, жогорку сапаттагы белок бар экен, ауксин, ауксинди билесиздер, гиберлинттер бар экен, гиберлинттер билесиздер, бул өсүмдүктүн ден соолугун жакшы кылат. Эгер жаракат алса, бул кайра калууна келтиргенге жардам болот. Фенол кошулмалары бар экен, табигый стероиддер бар экен, амил кычкылдыгы. Негизи бул тирүү хлорелла, тирүү клетка болуп эсептелет. Кадимкидей өсүмдүк катары кабыл алсаңыздар болот, мына ушул өсүмдүктүн тундурмасы. Муну колдонор алдында жакшылап чайкайбыз. Жакшылап чайкап туруп, анан кийин колдонобуз. Мунан да органикалык өндүрүш үчүн тастыкталган стандарттары турат, мунан да көрүп турасыздар. Сактоо шарттары канча? Даярдалган күндөн баштап 6 айга чейин кургак, жарыктан корголгон жана балдар жетпеген жерде 5 градустан баштап 25 градуска чейинки температурада сакласаңыздар болот экен. Бул хлорелла ата мекендик өндүрүш болуп эсептелет. Бул Кыргызстандан чыгарылып жатат. Туугандар, биз органикалык минералдык жер семирткичтерди кошо колдонобуз. Анткени бир гана органика деген бул азырынча кыялдагы жомок. Аны ишке ашыруу азырынча эрте. Балким аз жерден кичине кичине колдонушуңуздар мүмкүн. Мына ушундай чоң жерлерде бул колдонуу азырынча мүмкүн эмес. Өнүккөн өлкөлөрдө дагы ошондой. Туугандар ачтык. Кана жардам бересиң кел. Айландырып көлгө куюп чык. Канаттын аркасынан кеттик биз дагы. Айландырып бир жеткирип кой. Көлгө. Биринчи баклашканы көлгө куябыз. Көлдү тазалоо максатында. Ооба, куюп кете бер. Көлдүн ичине куюп бере бер. Жеткирип. Ат жашыл түстө болот. Көлүбүздөгү баканын көнөкчөлөрү чыгып алгандар кайра артка кирип кетип атат. Көлдү тазалайт туугандар. Балким шарты келишсе бул жерде балдыр болгондуктан балким бир аз көбөйүш дагы мүмкүн. Питание боло турган болсо шарты келишсе булар дагы көбөйүүгө жөндөмдүү болот. Мына туугандар, көлгө куюп койдук.
Экинчини азыр мына ушул бакка беребиз. Фертигация жасап атабыз азыр, фертигация аркылуу көлгө беребиз. Мына туугандар, биринчи жолу биз дагы хлорелин колдонуп көрөбүз. Эгер чындыгында эффект берип жардам боло турган болсо, демек мына ушундай ата мекендик азыктандырууга өтсө болот. Көлгө куюп койдук туугандар, мынакей. Саламатта болуңуздар туугандар. Сиздер менен Багыстыр Кыргызстан каналы болду.